Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, жалпыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Себеп дегенде биздин Фрунзе ТВ каналыбызда эң алгачкы 1000 подписчик чогулду. Демек, сиздерди кубанта алды, биз экинчи долбоорду баштап жатабыз. Бул долбоордун аты өтө жөнөкөй, чоң суроо деп аталат. Бул жакта баарыбызга кызык болгон суроолорго жооп алганга аракет кылабыз. Анын менен биргеликте анча-мынча тамашаларга да орун болот. Жана дагы бир суранычыбыз бар. Каналыбыз 1000 подписчиктен дагы жогорулап 5000 жерде турган болсо, сиздер активдүү болсоңуздар, биз анда дароо 3-чү долбоорубузду тап даяр кылып турабыз. Андыктан активдүүрөөк болуңуздар жана орусча айтмакчы, приятного просмотра. Эмне үчүн кыздар көчөдөн танышпайт? Азыркы социалдык тармактардын заманында тем более көчөдөн аз эч ким танышпай калса керек. Ошонун себептери эмнеде жана жигиттердин ал боюнча ою кандай экенин азыр билмекчибиз. Ушундай жактан кутуп. Ох, кандайсыңар кыздар? Ден соолуктарыңар? Негизги шашып атасыз беке. Шашпай эле. Я кыздар, бир суроо адам да көчөдөн таанышасыңарбы же жокпу? Здравствуйте, девочки, как вы? Как настроение? Хорошо. Можно один вопрос, да? Да. Вопрос такой: знакомитесь ли вы на улице? Нет, извините. Почему нет? Извините. Почему? Жок. Неге? Себеп. Айзат, быстрее, быстрее. Быстрее, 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 Айзат. Бала, давай, чурка, чурка, Айзат. Айзат, бол, калып кетесиң. Анайс. Качып. Качпаңыз. Я. Бир суроо, чоңуз. Башка не снимайте. Бир суроо, бир суроо, пожалуйста. Локерам, не снимайте. Көчөдөн таанышасыңарбы жигиттер менен? Жок, э? Неге? Зачем? Зачем? Үй бүлө куруш максатында. Знакомство, жеке жашоо. Нетпи? Жок. Вот себеби эмне дейм, айтпайсыңарбы? Чоңгуз. Чоңгуз. Неге көчөдөн таанышпайсыңар? Жо, мне только кафе, ресторан, галяндайлардабы? Айзат, бол, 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 Айзат! Айзат! Жигитиң барбы, Айзат? Жок. Эмне балдар тийип кетти? Жоголуп кетти десең, көчөдөн таанышып кетти. Инстаграмдан таанышып атасыңар, э? Эмне кылып атасыңар? Жигиттерден кылып атасыңарбы? Анда мой фотография ишти. Фотография? Да. Вообще таанышасыңарбы жигиттер менен? Жок. Нет? А эмнеге вот кыздар көчөдөн таанышпайсыңар вообще? Не билбейм, у каждого разные предпочтения. Не, ну, каждый логондой. Нормальный бала, келип салмаспы, мен атым Элдос, таанышып албайбы деп. Я на улице не знакомлюсь, ко? Девушки разные бывают. Девушки бывают разные. А вы конкретно? Можно. Можно, да? Элдос. Рада знакомство. Карина. Карина, да? Рада знакомство. То есть для вас это нормально, да? Таанышырыз? Да? Да. А жигитиңиз барбы? Жок. А эмнеге көчөдөн эч ким келип тийишпейт ага? Жок. Дайректе хотя бы. Есть. Есть. А эмнеге көчөдөн балдар тийишпейт? Же духу жетпейт же? Прям коркутуп салгансыңар баарын ошо. Духу жетпейт ош керек. Духу жетпейт, э? Точно? Точно. Балдардын баары мандраж. А может сиз ушундай көрүнөсүз? Прям такая недоступная же. Может? Может, да? Да. И как это исправлять? Не знаю. Кандайсыңар кыздар? Простите. Погоди, погоди, как тебя зовут? Аина. Аина. Вот простой такой вопрос. Ты знакомишься на улицах? На улице, просто если парень подойдет. Нет. Почему? Не хочу. Причина. Ну почему, если парень просто так подошел, говорит, здравствуйте, Арина, меня зовут... У меня парень есть. А, да? Да. А с ним как познакомилась? Через его двоюродного брата. Двоюродного. Не через Инстаграм, да? Нет. Аллилуйя. Ваше время, как знакомились? В наше время знакомились на танцах. На танцах? Да. Где дискотека, там и знакомство, да? Да, да. И девочки прям намеренно шли, чтобы познакомиться с парнями? Или просто потанцевать? Ну, молодые, конечно. Угу. По-моему, все мечтают познакомиться, замуж выйти и так далее. А конкретно вы как познакомились? Я познакомилась... У подруги в гостях. У подруги в гостях, да? Да. Такой молодой, красивый, зашел вы прямо, ах, и все, да, влюбилась, и влюбилась. Ну, сразу не влюбилась, ну, постепенно. А как вы думаете, в ваше время красиво ухаживали или ну, сейчас? Ну, это все от людей зависит, а. Индивидуально. Почему девушки не знакомятся на улицах?
Не знаю. Просто воспитание такое. Воспитание? Да. Прям с самого детства говорят, на улицах не знакомься. Қыздар бойынша ілесір ғой үйрет осыда көшеден неге танышпайды дегендей бұл тәрбиядан зависит етеді же анан емес пе тәрбиядан да болушы мүмкін өздері танышқысы келмесе танышпайды болуш керек танышқысы келгендер танышады деп айтып отырсыз ба оңды сұрасақ оны отан айтады жоқ біз көшеден танышпаймыз деп бәлкім қызғылығын қылады шығар қызғылығын ол болған қылықтар ба қазір қызыңыз қайтасыз ба ошентип менің бұл танышпайды ғой сонымен жоқ біз мен танышады біз бәріміз уже бойдақ емеспіз десеңіз просто сұрап көрелі деп отырсыз да қыздар не үшін танышпайды себебін білейік деп отырсыз ананы біреу айтады а бұл тәрбиядан дейді что тәрбия үйде өшініп беріледі дейді қыздың көшеден танышпаған ешқашан деп анда берілмейді да негізі қызғылығы іле болғаны все қызыңыз точно танышпайды ме танышпайды уақытың аы тұр жақсы балалар болдық негізі же ішпей шекпей жұмысыңыз бар іштеген Если парень подкатит к вам на улице, вы будете знакомиться, нет? Ну, смотря какой. А, смотря какой, на внешность, да, обращаете внимание? Или просто есть такой стереотип, что девочки на улице не знакомят? Нет, ну если просто такой интеллигентный, нормально будет обращаться, так-то почему бы нет? Вас как зовут? Татьяна. Татьяна. Ильдос. Я так рад вас с вами познакомиться. Так нормально, да? Да. А не так, салам алейкум, как я, Татьяна, да, дома познакомимся. Так, Николай, да? Так, нет. Так, нет, да? А вы? Ну, если он будет ухоженным, будет пахнуть приятно, то да. Ну, сейчас жара, 40 градусов. Я имею в виду, что не будет видно, что он... Разгильдяй, можно сказать. Разгильдяй? Ну, по вашему определению слова разгильдяй. Ну, одежда... не ухожен, да. Выглядит некрасиво. Может быть, прическа неаккуратная. А теперь? Да вы и до этого выглядели красиво. Да? Да. К сожалению, я занят, но главное то, что я получил ответ, спасибо. Главное, если будет ухоженный, приятный, то вы будете знакомиться. Без проблем. Өзің рухқанда әлі, мен өзім айтып отқан жоқпын. Жаңылы қыз айтып өтті, то, что мен сұлу кемін көрсе. Да вы до этого выглядели красиво. И сұлу балдармен танышалы, танышпа, текшеріп көресіз, микрофонды қаттық. Қолдан келішінше, и азыр эксперимент жүргізесіз. Мақыл дейбі, бары жоқпы. Здрасте, девушка. Очень привет, Ильдос. Я просто хотел уточнить, можно с вами познакомиться, нет? Нет. Почему? Да вы и до этого выглядели красиво. Геде болот. Геде болот, когда надо. Шашу процент танышпа кетип каласым. А балким ошол тагы тургуз. Көңүлүңө тура келип калса танышасың. Көңүлүңүзгө тура келген учурлар болду эле? Болгон. Анан аягы жакшы эле чыкты жаман болуп калдыбы жок өтө көп эле мындай жакшы мамиледе болуп кетпеди бирок таанышым бар көчөдөн таанышкан кетип барат жайнагүл ой жайнагүл чоң сатыңыз кепсе жайнагүл жок анда анчалык романтикалуу эмес мындай болгон жакшы иши кылып көчөдөн тааныш көргөнсүз көргөм бул жигит ошондон чыккан жыйынтык эмеспи жок кандай жакшы кыздар эмнеге көчөдөн таанышпайт көңүлдүү кыз жигитсиңерби нет а просто так дос эле э точномы ооба калп айтпай калбай чын жаман мило отурасыңар эки серьезно серьезно бирок сен жактырасың могулан э явно эле жок тиги бала күлгөнө карабанда наоборот окшойт э сени жактырат окшойт э вот берип отурат э так мындай суроо да мен как кыз катары айтат мындай көчөдөн балдар келип туруп чоң таанышалы десе макул дейсиңби именно көчөдөн там кафе ресторан соцсеть эмес просто паркта отурсаң эле ушул скамейкада эмнеге вот себебин айтчы ну просто биринчи келип эле эметкендечи типа курс түшүп калат көчөдөн таанышында ошол стереотиппи жа кыздардын болбогон кичине коркосуң да эми жок эмнеге коркосуң вот смотри көчө адам толуп турат парк баары эс алып жүрөт анан келип туруп эле саламатсызбы атыңыз ким айжан айжан дейсиз саламатсыз чоңуңуз таанышып алсак болот десе айжан деп коюш эмне кыйынбы ооба эмнеге вот именно ошол именно просто көчөдөн таанышсаң типа кылат деген эле үчүнбү нет мындай башында коркосуң эме жөндөндүү эле келип эметип аткандачы тиги жөндөндүү эле анан кийин эми эмен сүйлөшкөн смотрите макул вопрос другой берели кафе ресторандардан тийишсечи макул тийишсечи эмес а таанышып алышса макул дейт эмес кечке эле кыздардан суроо бербей жигиттерден өзүнөн да сурап көрөлү может
варианттар бар, балким только қыздар эле эмес, э? Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Салам, бойдоктор отурат кудай бул жакта, э? Суроо мында жигиттер. Кыздар эмне үчүн көчөдөн таанышпайт деп ойлойсуңар? Мен просто сурап келе жатам да, баары эле. Нет, болбойт, болбойт бизге. Азыр балким мындай заман башка го дейм го, и мындай өзүнчө башка подходтор жасаш керекпи деп ойлойм го. Эми бүт баары эле көчөдө таанышпайт, себеби мындай балким жакпайттыр же бар ар ким мындай ой башка го эми. Жок, смотри, сен бир кызды көрүп калдың, прям жактырып калдың. Башка возможность балким жок. Кийин таанышып же жолуккангачы. И сен өзүң моментиңди упускать этпеш керек да? Жандалаш болсо да таанышың керек. Бирок кыздардын баары ал үчүн эмне деп ойлойт дейсиң? Типа алар мындай понятиясы бар экен. Көчөдөн таанышкан сыйрамдар экен. Ал дагы бар, ооба, бирок анан кээбирке жагат, анан кээбирке жакпайт да. Себеби мындай ойлойт да, көчөдө таанышпайм, мага башкача мындай подход жасаш керек депчи, ошого деп ойлойм го. Балкимчи. А сен асланда кандай подходтор жасайсың? А мен чын эле айтканда жасайм го. Себеби мындай азыр мындай таанышпайм мен айткандайчы. Себеп? Уже возраст келди, сакалдар өстү. Эми пока ойдо жок да мындайчы, азыр иштер менен эле жүрөбүз мындай. Ну, вдруг болуп калса сен тоже көчөдөн таанышканга аракет кылбайсың? Айтканга айтыш кыйыныраак, 50-50 деп койсок болот да. Ошо отурабыз. Мындай. Тиңип калган. Жакта басып кеткен девушкаңбы? Каяктан тааныштың эле? Айыл. Айылдан? Айылдын тоодонбу? А өкөн айылдарсыңбы? Мондай болуп атат да, кыздардын баары эле эмнегедир көчөдөн таанышпайбыз деп чыгып атышат да. Сурагандын баары эле нет, биз үчүн болбойт дейт. А кандай деп ойлойсуң? Ал жигиттин өзүнөн белби же кыздардын негизинде ушундай принциби барбы? Кыздардын негизинде ушундай өзүнүн принциби бар болуш керек. Неге ошо? Кантсе да кыз өзүн көтөрүп туруш керек деген эмеде айтышат болуш керек деп ойлойм. Ошондо биз мына өмүр бою ушинтип кыжалат жашабыз, жашашыбыз керек да эркектер. Кыздар өздөрүн көтөрүп жүрө берет, а биз болсо деп кой. Андай антип деле жашаганга болбойт, бирок карайсың, девушканын турат маңдайына карап көчөдөн көрүп калдым да, айылда эмес да бул кызчы, экөөң бир айылдан эмессиң. Анан күлбөңүз э чоң кыз, серьезный общение болот биякта. Анан көчөдөн көрүп калдың жаңы элечи, скамеяктан өтүп баратат, сүйүп калдың прям бешина. Анан кетиш керек да, арттан коолап барсаң эле принципке туруп ал десең. А хотя азыр экөөң күнүгө сладкий пара экенсиң, скамейкада отуруп күлүп жайнап отурасыңар. Ушул нерсенин баары жок болмок да, ушул кыздын принциби үчүн элечи, неге эле общий кыздардын принциби үчүн туура эмес го дейм ал. Так что ошон үчүн кыздарга эмне деп коюш керек, мындай көчөдөн полный таанышып эле дейиш керек, деш керек. Типа ситуация. Мындай эми тааныша бериш керек го, эми тааныша бериш керек десе эле мынтип. Баланы кебетесиң караш керекпи биринчичи, же подходуңбу? Кебетесиң эмес, эми мындай негизи эле эми кыздар өзүн көтөрүп эле тааныша берсе нормально болот да. Бала деле ал кызга баратканда мындай эме менен барат да, мындай көңүлү менен, таза ниет менен э, паркта таза ниет менен барса, тиги туруптур жок деп койсо анан. А могу кыздардын почти 80% мына кафе, ресторандарда, жакмактарда, клубтарда таанышат экен да? Смело таанышат экен. Лично өзүн текшергем те илгери, кайын журт не переживайчы. Ал жакта вроде бы ойл башка го дейм да? Кичине мындай шайтан ойноп турабы дейм да? А ал мына жерде кыздар эмнегедир спокойно таанышпай жатат да? Аякта мындай бала барганда ойлойт болуш керек да кыздар. Типа акчасы бар, типа мындай тусовщик экен э, крутой бала экен э, көчөдө жүрсө шалтык да бар э. Сен өзүң шалтык деп эсептейсиңби азыр көчөдө отурганың үчүн? Жок. Красавчик эле аласың да туурабы? Ооба. Ну таанышпайт. Макул, мындай кадрга түшпөй эле койсун чоң кыз. Просто таанышат беңиз көчөдөн талгат келсе. Нет да? Ачык эле айтыңызчы бетине карап эле. Жок. Көчөдөн келсе таанышпайт белеңиз? Жок деп атпай карачы. Экөөң мындай отношенияңарды выяснять этип алганчы биз кеттик э. Мынакей достор, жаңы эле бир параны уруштуруп салдык. Бул менен биз сыймыктанабыз албетте. Пока. Жакшы кылла. Айттым эле уже 15 мүнөттөн бери отурушат. 15 мүнөт өттү дагы эле отурушат. Экөө явно парочка. Бактылуу бол э, тоюңарга чакырып кол эсилчи э. Достор, өзүңүздөр көргөндөй кыздардын көбү көчөдөн таанышпайт экен, ага себеп болгону принцип эле экен. Принципке таянып
біраз ұят болып қалады деген ойменен танышқысы келмейді екен. Андықтан жігіттер әрекет қылсын керегі жоқ. Ең негізгісі чоң сұрау долборы сізге жаққан болса, біз анда да ұлантамыз. Ан үшін сіздер обязательно бізге лайк басыңыздар жана ең чоң бір сұранышыңыз каналға қатталыңыздар. Егер де каналға қатталам десеңіздер, же уже қатталып қойған болсаңыздар, біз мен сізге терде екі парочка өтіп отыр, үш отыр жатыр, соларды көрсетіп беремін. Көрдіңдер де, емсіз қатталыңыздар. Фрунзе ТВ, чоң сұрау долборы, қайрадан көрішкенше.